Жакшы сөздү жамгырдай төккөн аял, жакшы сөзгө ачылган көктөм аял, мөмө берчү дарактай тамыр жайган, жакшы сөзгө гүл ачып өскөн аял, нурун чачып, күн болуп тийген аял, караңгыда чырактай күйгөн аял, бийик коюп үй бүлө даражасын, ак өргөөсүн урматтап сүйгөн аял, чыркыраган чындыкты туйган аял, дарыядай ташкындап куйган аял, бийиктикке умтулуп, бүлө үчүн пайдубалын бекемдеп курган аял, бийиктикке умтулуп, бүлө үчүн пайдубалын бекемдеп курган аял.